Жакында эле ТСА жарыялар кызматы жөнүндө билдим жана телефонума жүктөдүм. Бул жерден каалаган нерсени сатса болот. Менде 2 саат бар болчу. Мага тез арада акча керек болуп, анын бирөөсүн саттым. Тиркемеге жарыяны киргиздим. Анан мына товар сатылды. Акча менин колумда. Эгер товарды оңой жана тез саттыңар келсе, баарыңар тез сатты Play Market'ten жана App Store'дан көчүрүп алыңлар. Тез сат. Чоң базар баары бар. Абдан сурамасызсың калбашыңыз. Бул сизге? Заказ кылабызмы? Бул дагы тигим биз аны. Рахмат. Бул сизге? Мен заказ кылабызмы? Бул дагы тигим жерде турабыз аны. Жок, кечире сала албайм. Ал аябай суранат деп кабыл алышыңыз. Жок. Эгел. Ал шеф. Сизе болот экен. Болот экен. Төлөдүңбү? Төлөдү ага. Ушуну иштеш керек. Кассе жок, кассе. Жүрөмүн адам. Кистолго да берип койчу. Э, Беки. Не болдуң ары? Биз Кудай кааласа мына чыгабыз да жакын арада. Э, Беки. Не болдуң ары? Биз Кудай кааласа мына чыгабыз да жакын арада. Так. Э, Айнур абже. Силер не болдуңар чыга турган болдуңарбы өзү? Чыксаңар мага звонить этип койгула. Чыкпасаңар мен мына Тайкадан бир клиент ала берейин. А? Срочно чалгыла мага. Эй, укам, токтом кайга? Ошко? Ошко, э. Э, болду укам, бас кеттик. Кое туруң, акам, мен биякта бирөөнү сүйлөштүм мүнө да. Э, эмне кыласың? Бе мен эле кете бер, бас. Э, токтосоңуз, сиз ким не машина? Э, меники, э, машинанын айырмасы. Эмне укам, безопасно жетсең болду укам? Болду, мен сени жеткизем деген укам. Токтоп, бас, бас укам. Акчасы канча болот? Сүйлөшөбүз укам аны. Жок, сиз толдуңузбу өзү? Толдум мен укам. Бир эле адам калды укам. Бир адам калды. Сен отуран кеттик. Сразу укам бас кеттик. Айтпай качам ага. Эмне кыласың айт деп шарт отурабыз, шарт кетебиз. Сен отурдуң кеттик укам. Бас толдуң. Точно толдум укам. Баса берген сен. Болду, беймара бас кетебиз укам. Жакшы. Ака үйгө чейин алып барасызбы? Э, үйгө чейин алып барам. Каршы шарт элексен? Зайнапта. Зайнапта, мен эм Зайнапта шенде. Айнура магазин жанында. Э, Айнура дей мен өзүм абжим болуп. Болду. Sen aldığa oturuyor kan. Aldı boşta. Aldı boş sen aldı da alparım. Düşündün mü? Benim evet. Arada oturuyor. Ben az su puap kılık alan gelem. Evet, tezrak yeterli akan. Hey, evet, keç keçen keten ben daha var. Şaşırış. Bugün geçse gelmiştir. Şaşırış bu adamlar. Hey, assalamu aleyküm. Hey, aleyküm. Hey, siz cazılı esiz be? O cazılı. Yo, maga birli adam dediler o. Maga
Bir cuma uğruna etken bir adam kaldı hep. Ne sen gelip kapısın buyursa 2-3 günde çıkarız da. Niye 2-3 günde? Ya koyun yeme şaşırış mı demek? Keç gerek mi? Hey Aka! Şaşmaya git etken biz ne? Asıl bir naksı bile et ettik ha. Heyecan. Ayaktan ben TikTok'a tartıp koçup başa bastım. Yok ayakta TikTok canım. Ben şimdi olmaz. TikTok'tan gelesi olursun ya. Sen yemeği hoşunda gelesi oda atasın bu. Yok hem sen gelesi olmazsın. Burası da TikTok tartkan adamlar da canım. Can cüle tart koçup başa bastım. Yok sen karaca elleri basıp yutmaktı. Uyat da iyi. Başa bastı karaca son cürken tart koçun yol tasın. Yok tartmayım ya. Can. Tartmayım da iyi. Gelesi de iyi TikTok. Kançadasın sen tartmayım ben. Mede, selam aleyküm. Kanday, özke, yakışın? Yakışın. Ne ortasın? Neyle sen kaç ortasın özke? Yakta, poşa çakta, cümle tam var. Cümle çoğun orkülü. O çoğun orkülü. Can! O var da. Can da otur. O orkülü, sen düşünün. Can! Официант, счет первый космос. Макей? Нет, хаммат дадли очень интересный, да? Сейчас не знаю. Сидите просто бир порция лагман, бир цезарь, бир чай, она плюс сиз был заказ гелят, когда турами с парковка была, она двойной спортивной гейс поет. Представляешь, он бары береги, пшенчал. Универсал было то, что гелят. Ан, гаишник тарает, да, сене место тро. Чё, просто бакей. Kayı baykilerin bakta biraz da akçası çepeye aldım, ben sizge görsat koydum da. Kona gays... Aha. Anday olsa... Kesin? Keçiriz bakay. Ne oldu? Diye bakay... Prosta... Ne? Sizge monu görsat koydum dedi. Oo, evet. Короче, девушка моя сюрприз клайнда там, брат. Ошо оле ломбард деген. Брат, телефон алып койч. Телефон? О. Канча сурап атасың? 10 сурап атам. 10. Всё хорошо. 10 миңге, братуха, короче, эме кылам? Чогуң бир мишка алам. А неме алам, короче, гүл алам. Аа. Кафе көрөбүз, нормальный питание алабыз. О, романтика. Ну, анан, короче, киного алып барам. Кинодан чыгып алып турган такси менен үйүнө жеткисем. Базар. Аа, ал жактан районго принцип такси менен келгенче 10 000 жетип калыш керек го дейм, э? О, жетет, смело эле жетет. 10 000 бар деле жетип калат го дейм. Ну, 10 000 жетип да. Э, брат. Бу телефон документтери барбы? Документи жок, брат. Э, брат, документтери жок, он болбой калат. 7000 сом жана. Вообще болбой калабы, а? Жок, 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 болбойт. 7000 эле. Э, хорошо, 7000 оформлять этип турган да. Всё, хорошо. Э, принципич Мишка албай деле койсом болот экен. Мишка жок эле мондай кышта турабы, Мишканы көтөрөт. Оо, үйшүп. Оо, гүл, кафе, анан кино. А, эптеп такси менен жетсе, ан кайра келип алсаң, принципи 7000 жетип калат го дейм, а? Жетет эле го дейм. Жетет. Э, брат. Оо, брат. Бу телефон экран чийип турбу? Э, братан, бул эме эле? Бул защитка эле, брат. Э, какта защитка экранды өзү эле турбу? Э, брат, өзүм колдонуп жүргөм, брат. Э, брат, жетип болбой калат, максимум 5000 бере алам буга. 5 болобу? 5 эле. Хорошо оформлен. Э, гүл не? Сол кантта турабы в принципе? Ооба. Сразу эле кафе, кино болуп туруп эле анан жеткизип кайра районго келип алсам, э? Ооба, ооба. Жетет го дейм 5000. Нормально эле болот, ооба. Ооба, нормально. Э, брат. Э, могу телефон зарядкасы иштебейт турабы, антеннасы жок. Кандай зарядка албайт? Кичине мондай болуп койчу керек да баягы, брат. Э, мен түшүнкөм даже вообще болбойт экен. Койчу ай. Э, брат, 5 деле болбой калат. Максимум 2000 бере алам буга. Эркекчи. Эркекчи. Э, хорошо, экөөсүң эки бер, эртерээк эле кылып салчы. Жок, давай сен. Э, мындай эле шаурма, не шаурма алып эле. Ооба, анын деле өзүнүн романтикасы бар. Ооба, гүл айтат анын. Өзү кетип калат да үйүнө деле. Мен принципи. Кыздарга кусаа тойсо эле болду. Ооба, в принципе районго жөн эле жетип алсам нормально го дейм, а? Ооба.
2000 jet bat. Hey brat, bu telefon вообще işte mi duruyor? Oçay, hoş kantin işte. İşte mi oldu onu üzülmüyor mu? Yok brat, işte etken. Bu aparatın bol etken. Eşte güzel olayım bu, ala. Hey bir karap görsün mü? Yok, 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 bol etken. Karşı ol brat. Sen de. Hey, oylop görsem ki. Al dele bana, canızın kışınısı örgünmesi de. İyi atoncu, ne yapıyorsun? Dur ağabey brat. Bir çetine ne oldu turalı? O canına çalkom ne? Telefonda oldan öyle cüreyim de gerek yok patlı. O da özgür gerek de şey ayızı kapıra. Rayon gali var. Boş olacaktan tam turalı da. Жакында эле ТСА жарыялар кызматы жөнүндө билдим жана телефонума жүктөдүм. Бул жерден каалаган нерсени сатса болот. Менде 2 сат бар болчу. Мага тез арада акча керек болуп, анын бирөсүн саттым. Тиркемеге жарыяны киргиздим. Анан мына, товар сатылды. Акча менин колумда. Эгер товарды оңой жана тез саттыңар келсе, баарыңар ТСА-ты Play Market'ten жана App Store'дан көчүрүп алыңлар. ТСА, чоң базар, баары бар. Ошолор менен жашап макул. Ошолор менен. Балдарыбыз менен ашып, мен алдымдагы кеттим, сен айтчу жол болсоң. Эй, бакчы, көзөмдө көй. Стоп, стоп. Психолог байке өзүңүз көрдүңүз, э? Эртеден кечке чейин ичет алкаш достору менен бирге. Анан адамды ашатып сөгөт. Кантип жашоо болсун анан? Мына, мына. Мындан сизге айтып эмне кереги бар? Өзүңүз көрүп атпайсызбы, туурабы? Негизи сөгүнбөйүн эле дейм, негизичи жакшынакай эле жүргүн келет анан. Мунун тамагын жеп атканда эле тамагы тилди кычытып сөгүндүрүп кетти да простачы. Менде эле бөбөлөтүп, жакшынакай эркелетип, көкөлөтүп жашагым келет эл катары элечи. Качандан бери бапесте бөбөлүп калдың эле? Сен нормальный продукт алып келсең, мен сага нормальный тамак кылып беремби? Эй, кандай нормальный продукт? Эй, сен көчөдө жүрүп картошкадан башка эмне алып келесиң үйгө? Пияз картошкадан. Свеклам, свекланын баарын эле алып келдиресиң го? Эй, свекланды башка бирөөгө алып барып жүргөн жоксуңбу сен? Сен үйгө свекла алып келдиңби? Кудайма, эй, тоо кылдым эй, ушу негизи аялдарга жакшылык жакпайт. Жакшылык жакпайт. Эй, кой өзүн жакшылык кылбагандан кийин жакшылыктын жысын деле айтпай эле койчу сен, пожалуйста. Мен түшүндүм. Силердин үй бүлөңөрдөгү акыбал синдром Маргошина деп аталат. Бул синдром деген эки өңөрдүн бири-бириңерге болгон сыйырматыңардын кетип калганы да. Мисалы үчүн сиз акыркы жолу качан жубайыңызга жылуу сөз арнап, бир мындай комплимент айттыңыз эле? Э, бул комплиментти кысын да билбейт. Алгандан бери комплиментти кысын да айтып көргөн эмес. Каякта комплимент анан? Допустим, сулуусуң, биякты карап айтайчы. Э, допускайт этпей сүйлө, макулбу? Кандай допускайт этпей сүйлө? Ушундай эле допускайт этпей сүйлө. Биякка келип алып кыйын болбой. Шапкаңды, кепкаңды түз кийип алып анан нормалдуу сүйлөчү мага. Мен түшүндүм. Эки өңөрдүн мамилеңерди чыңдаш үчүн эки өңөр бир айдай бири бириңерди көрбөй турушуңар керек экен да. Ошондо бири бириңерге болгон сүйүүңөр артып, бири бириңерге болгон мамилеңер күчөп, ошондо мындай ынтымакка келесиңер да эки өңөрчү. Ай, бул мен өмүр бою көрбөгөнгө даярмын, билесизби? Өмүр бою көрбөгөнгө даярмын. Болгону банкта кредитибиз бар болчу. Ал кредитти сага айтпай эле акыр эле төрөп койгом жана продуктту жебегениң себеби ошондон болчу. Жакында ишо премия алмакмын сени Турцияга эл катары алып барып келейин десе аркаңан кетесиң да. Турцияга алып барып келейин дедиң беле? Мына бир айга жетпей эле көңүрдүн мамилеңер жакшы боло баштады. Негизи бул сүйүү деген аябай ыйык нерсе да. Бири бириңердин мамилеңерди, бири бириңердин сүйүүңөрдү мындай чыңдап туруш үчүн бири бириңерди сыйлап, урматтап, жылуу сөз айтып, жылмайып тосуп алып, жакшы тамак жасап, сөгүнбөй сыйлап турушуңар керек да негизи. Бекеринен айтылган эмес да, сүйүү деген сүйүү эмес, эринден сүйүү деген сүзүп өтүү деңизден деп. Экөңөрдөн 30 000 сом. Канча? Эй, сенин жүрүшүң бар болот. Ошо сен жүрүп алдың. Кандай жүрүшүң бар? Өзүң психологко келип, психолог жүрдөсүң да? Эй, мен табайын десем болбойт. Мен тиги досума эле 100 грамм ичип турду деп психологко барабы? Эй, кантип? Эртеге жүрүшүңдө болот. Акыркы учурда актуалдуу болуп жаткан лотерея оюнун көп жылдан бери ойноп келген мекендешибиз бир дагы жолу утушка ээ болгон эмес. Акыры түбү максатына жетип, кечээ күнү ал мекендешибиз жеңишке жетишти. Анын болгон сүйүнүчү менен, кубанычы менен жана эмне белек уткандыгы тууралуу биздин атайын корреспондент Улукжан Шамбетов айтып бермекчи. Салам достор, мен Улукжан Шамбетов. Бүгүнкү жаңылыктар менен достор, сүйүнчү болсун. Болсун. Мына достор, бүгүн биздин жердешибиз Болот байке бүгүн лотереядан эң башкы байге утуп алыптыр. Силер менен чогуу маек курмакчыбыз.
Sağolsun Muhat Bayka, kutluktayım. Vatıraya oyuncu ait geçseniz bu. Vatıraya kança yıldan beri oyun yaptırız. Sağ olasın abi. Rahmat rahmat neyizi bul. İyilik ma, gütüsüz yerlerine gelip kaldı bırak. Uşunçalık talık basa nemge kılıverdim kılıverdim. Akırında iyilik kuşu makamında candı da. İşte sonum boldu bursa. Manayım cakşı bağır son. Cırga vatavuz bursa. Ben görmandarımda gelirken azalarım en de çıkıp söyleşem. Ait geçseniz kança yıldan beri oyun yaptırız. Ha 10 yıl oldu. Tura. 10 yıldan beri de soğuş korup gelgendeli o 10 yıl. Aha 10 yıl. Tura 10 yıl oldu. Adagende başında bir iki deline bilet alı attım da yandan giyin içine bu okşuş bayattı. Neyse liboy ile neresi üstündeydi. Biznes dili üstündeydi olurdu. Başında okşuş bayattıkandan bir 1000 som koydum, 2000 som. Andan giyin 47.000 zarflatam koydum. Anda da bulgun yoktu neyse. Üstündeydi olurdu. Öyde götürlü eşkireyken. Anan oylandım oylandım ne kıldın demeysin be. Maşinemdi sattım maşineye pazarı kapar. Hı-hı. Maşine bazar. Anan dağı da ile ilgili kuşu mağa jambay koydu da. Jambay koygondum ne kılam ne kılam. Diyaktı karadın, biyaktı karadın. Üydü sattım. Üydü sattıkan da anan uşul neresine mağa geldi de. Neke siz bu vatırayı üçün ne mümça akça korottunuz? Sen düşünmeyorsun da prosto. Men yaş kezimden başlayıp nüdaşlık bolsum da. Mektep kezden ilerç. Tütük atsam tütüküm tiyvey, tir atsam tirim tiyvey. Vapşe ne udaşlık bolsun da? Hmm. Tuşoğumdu da gışık kesip saçkan. Anan, şunday olduk karoç. Dakansa dedin. Dakansa durmay, zınaş dakansa. Ha, o şeyin tuat buysa cengişke jettik. Hem ne desem, makul hem oşonço akça koratkondan giyin en başkı bay kesin. Hem utkanga jararsa korattınlar da bayke. En başkı bay kesin, ait koysanız ne utoldunuz? Жо, башкы байга өткөн жок. Башкы байга эмеспи? Жок, мындай катардагы байгелерден. Эмне уттуң сен? Мүтүк. Мүтүк. Ушунча акча коротуп. Жаман таң калып атасың, э? Үтүк уттуң мына? Шок болдуңбу? Я байке сиз кызыксыз го да аны сиз доктурга барат окшойсуз мындан кийин. Неге? Ушунча акчаң коротуп бар ушу үтүктө утуп алдыңарбы? Ушу силер кыргыздар көрө албассыңар да эмес. Негизи сен утуп көргөн эмессиң да турабы? Каякта ушунча акчаң коротуп эмне кереги бар байке үтүктү утуп? Сен просто жеңиштин даамын билбейсиң да. Жеңиштин даамын түшүнүп атам байке. Ушунча акча короттуңар, зарплатаңар короттуңар, машинаңар саттыңар, квартираңар саттырыл. Үтүк утуп алдыңарбы? Үтүк? Тин на үтүк. Простат, сен түшүнбөйсүң деп атпаймынбы? Та сүйлөй албай да калдың мага? Жок, байке, түшүнүктө. Кийинки пландарыңызды айтып койсоңуз. Пландар болсо мындай кылайын деп атам. Сага деле жатып бешке азыр айылга барайын деп атам. Бардык кошуна калаң чогултам. Нар жакта сарайы менен үйүм бар. Ошон малдары менен сатып туруп элден бата алып бир той берип койно отом белеке. Сейчас? Походу кете берет окшойт. Байке, сиз мейли чоң рахмат сизге болот байке. Үтүңүз менен уткан ушул байкеңер менен кутуктайбыз. Мен Улукжан Шамбетов жаңылыктар менен. Короче, мондай адамдардан алысыраак болго, батарея ойноп эле өлсө окшойт походу. Жай деп берилбейли. Чоң рахмат. Не, тынчылык бу? Чүн. Тынчылык эле бат. Бир жумуш менен келдим. Бас кирбейсиң. Жок, мына эле сүйлөшөлү. Йок. Баскы эртең бир той кармакмын. Не той? Кошумча бир аз акча жетпейт. Кайсы той? Чип кому, эртең сен үйлөнүп атпайсыңбы? Сен кызыксың, мен тойма, менден кошумча сурайсың муну. Эми баскы эркекче издерин таппай койдум да. Анан эртең пустой барышта болбойт. Элестетер, тоско чыгып туруп, дос балдарды пустой конверт менен турсак. А эч нерсе дейт, досторум баары шалып кеткен дейт да балабыздын. Туурабы? Сенин азыр тетинчи отоскай эркекчи. Ошончун возможность болсо берип турчу. Канча канчадан кошо отосуңар? Сагабы? 5000 кошоюн деген мен тоюна. Все, от души. Все, рахмат бат элдең. Кошосуздар. Жакшы. Кандай кересиң кабыл? Буго конвертке салынып кетет анан эртең
Гулянкага отдельно 3 сомдон чогуп аткан чыккан. Гулянкага да оор. Эми сен эле гулянкаң го доске. Просто ойлодум да, если биз кошпой койсок анан тетиги чет жактан келген досторун кошуп койсо айтат да классташтар шалпык экен. Аны муну сен эле жүзүң доске, сен эле автор кетип. Хорошо. Хорошо. На доске. А душ. Всё, всё. Так, давай, тең келесин. А душ, давай. Yo, kayra sen, ne oldu? Dostke, koşumca taptım, kostüm çok bulamadım, kostümünü götürücüm lan. E, ben ertek özüm gelin de kostüm lan. Dostke, sen toy kodup adiyelini alın da durağı. A, eskimde bir tur, dostke, giy olayın. Karşı olsun. Na, kostüm. Hadi. Брат, жаман көрбө, эркекчи жаман көрбө. Просто ойлодум да, кудалар келсе, анан шалпы кийип кийип барсак айтат да. Тура, тура. Күйөө баланын достору шалпык экен, анан значит, бул деле жыргатпайт бизди дейт, эркекчечи. Турат сен, давай, давай, давай. Доске, сом дедим, сом бердим, костюм дедим, костюм бердим, болду дейм. Жок, доске, базар жок. Кошумчам бар, костюм бар, мен дап даярмын. Аяшканын кийин тош керек болот, доске. 20 000 сом бөлтүрүш, доске. 20 000 кети. Эй, ойлосоң, платье алат, чачын жасалат, тырмагы сырмагы, ыйгысы көп, короче. Доске, просто айтайын. Тойго мен кычырап барсам, аялым жүдөп бара алган болсо, айтат да, алар мындай достору менен полный эле мындай аялдарын карап айтып ошобойт депчи. Демек, могу күйөө бала да биздин кызды карап окот деп кудалар сүйлөнөт, доске, эркекче ишенип коем мага. Сен эмне жүздүң, доске, сен эле автор кетип, эркекче. Доске, 20 000. Ашкан эртең кычыратып алып болду, келчи болду, болду, уктачы бар, мен уктайынчы. Кеч болду, досум, жаман көрбөчү болду. Азыр жок, хорошо? Азыр жок, давай, давай. Не болду эми? Кредит бар экен, доске, эртең. Эй, сенин кредитиңе мындай байланышы бар менин тоюма, эй. Жок, түшүндүрүп берем, доске. Тойдо отурабыз, баары жыргап атат. А биз Ашкандын күнүп, чүчүп, нагружинде отурганыбыз эмне пайдасы бар десең? Кредитти ойлоп кыжалат болосуң да турабы, бир проблемаң болсо жөнөп тура албайсың да. Аны отуруп отуруп ойлонуп кетип ич жолоп турган болсоң вообще тоюңду каша кылышы мүмкүн доске. Канча кредитиң? 30 000 сом болот. Зато сурдум угандым бар не. Зато жырга отуруп берем доске. Ипес жарам тоюңду эркекче. Болду. Эртең настроение 5 болот. Болду, давай, кричать не лезь. Бол, татнака, гельч, бол, бол, все. Тебе твою имя лично, я шкангу кое-что, который пресс. Качайте, давай, брат. Ты, кажа твой. Че, брат, бир малма, тайт пайгалт на сай горсе. И? Это твою имя гелел ватким, да. Хорошо, доски, махл. Аның ана мақұл болды, кетерч алдысы болды, рахмат. Туғандар айылдан шалып шыққан келіп кет керек деп жаңа. Бар қойыш керек болды. Хорошо, бол. Азды бір апасақ қашан да? Все, бол, келбермейсің. Е, тарынбайсың? Тарынбаймын, тарынбаймын. Ем, брат, бұл башталшы да ғой. Дағы шотойлар болады, жентек той болады. Келеміз, аяшты болып тұрамыз. Айда, бір ай жүріп кетіп жүріп қоямыз. Все, все, бар. Алыш, болды, рахмат. Все, брат, разы болды. Е, төрш. Келсең? Не ол? Айлыққа барып келгенге бензинге бір кішкене тиген керек болады деп, брат. Кетіп аласың ба? Мен алчы болдым, Абдуш болды, бар. Э? Айда барып сақпай жүргенші болды, Абдуш болды, разы болды саған. Айлы болып, автор кетін көтер.